Базар жок, доске. Мушташып көрдүң беле, брат? Доска, катуу мушташчымын да мен деген, тело бышык да. 40 баланын арасында, блин, көк бөрүдөй жалгыз калып калган болуп го, улактай. Ошого да чыдагып, башка көз көйгө оттук го. Азамат байке бар го райондочу, райондо катуу урат го, доске. Бир байкап көрбөйсүң. Кичинекей ал братан гой, бытыкый бытыкый да, быт быт эле урат да. Мына как раз. Ассалам алейкум, Ассалам алейкум. Эмне жөнүндө сүйлөшүп атасыңар? Братан, сиз жөнүндө как раз сүйлөшүп атканбыз го. Прессинг катуу вообще тешпейт эч ким дейт го, братан. Койчу. Братан, кол пельмендей эле болуп атпайбы, кичинекей, быт быт деп урат да. Кел анда, пельменден басып келсин, кел. Пельменби? Пельменден жечи. Ой, мен курсагым катуу дейм, братан. Сен жүктүңбү, доске? Айтпадым беле, брат, катуу урат дебедим беле, жөн эле өзүң болмук да. Мен кайдан билдим тиги ылайык отургуза урарын? Дагы жакшы ичим өткөн жок. Hold up. Yeah. Алейкум ассалам. Ишенгениңди алып келдиңби? Алып келдим. Чакыр. Бокилес. Чакыр анда өзүңдүкүн. Ушулбу, э? Рико! Кана Рико? Рико! Бир минут. Эй! Эй! Тур! Отурбай, кыкырып атпайм жанатан бери. Башталды, тияк, келди тигилер уже. Койчу. Баягында эле? Баягында эле, давай. Братан, точно машина береби? Утканга машина берет, машина утабыз, жазачы, жазачы. 2000, 12 001, 12 002. Силер жаза бергиле, биз ооз ачып келели, ооз ачып. Болуп калды уже. Машина дегенде өлчү деп булар. Давай, Боке, токто. В семьях Шумарибо и Азабаджо снова чаепитие с большим угощением для всей семьи. Но семья Шумарибо пьют чай не так охотно. А вот семья Азабаджо чем-то очень довольны. Вы только посмотрите! В семье Шумарибо почему-то не допивают чай, и все уходят, а мама приступает мыть чайник от накипи. А в семье Азабаджо продолжается чаепитие. А все потому, что они используют фильтр для воды Crystal Clear Water. Не болду, ушуну обновление кылдыңбы? Обновление кылгам, мен жана ас болбодум беле. Ооба да. Платина учуп калып турмун го. Мен жаңы эле ас бир эле неме калган да кой. Мындай эле отуруп. Сеники да ошондой болду беле? Жок, ал деген негизи эле. Формачы, форма. Турсаң мындарымы? Мощный, мындай эле отурсаң нормально. Сен кызыксың го, таза эле мына кирип кеттиң го, момун эле даңкыгансып элечи. Нормально отур. Сен вообще кимсиң? Жок, мен байкеге айтпадым да, ала кетчи деп эле. Болду да, анда отур да, дерделеңдебечи таза. А сен кимсиң? Биз деле по пути кетип баратабыз, байке. Бул да отур да анда тынч. Силер кимсиңер? Ушуну айтсаң, кимсиңер? Сенчи, сен кимсиң? Мен кимсиң? Мен деле ак оргого по пути дебедим, байке. Отургула жөн. Тынч эле отуруп барат. Эй! Эй, мен киммин мен? Сен кимсиң десең? Сен кимсиң? Ошо киммин мен? Hold up. Yeah. Сымбат! Кел дагы бир жолу. Стоп, стоп, стоп! Эй, буга каяктан келген мебель? Маматов мебелден алганбыз. Эй, Маматов мебель деген булар сынбайт да булар, эй. Булар сапаттуу иштейт буларчы. Вообще сынбайт булар. Жигиттер, могу Маматов мебелди менин үйүмө алып баргыла. Все, съемка отмена. Эртең дүкөндөн барып, мындай эле мебель алып келгиле. Эртең тартабыз. Съемка бүттү, э? Айтпадымбы мен силерге, мындай сынап турган мебель алалы деп? Бүгүнкү сменанын акчасы. Я мояка бурулгандан кайра момундай бурулсаң эле, короче, мояк жакта круг кыласың мындайдан. А момундай кылгандан кийин эле момундай эле келсең эле, момундай жакта турам да менчи. Э, ооба, Алтука, сен айткандай эле мына момундайынан келдим, мындайынан бурулдум, айландым, таппай койдум. Мына доска каягында турасың ама? Э, Азим, айтып атпаймынбы, мына момундай эле келесиң, момундай келгенден кийин буруласың. Момундай бурулуп туруп эле, анан момундан келгенде эле могу круг кыласың деп атпаймынбы, мен моякта турам деп атпаймынбы? Э, койсоң үнүң угулат. Алтука десең? Э, Алтука! Э, көрсө сен жанымда эле турбайсың, мен сага момундай, момундай деп айтканда түшүнбөйсүң нормально. Э, кандай түшүнбөйсүң? Сен деген мындай дебедиң беле, көрсө тигиндейинен турбайбы? Жок, ой, мен сага момундай деп эле түшүндүрдүм. Э, сен вообще түшүндүрө албайт экенсиң. Давай кайра башынан жолугалчы. Давай. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا الله أكبر، الله أكبر. Эй, ушуң кара, уялбайсыңбы? Жок дегенде кичине сөөктөрдөн алып койсуңбу? Э, кичине мына шашпай жүрбөйсүң, шашпай жерден эмне биринчи жолу орозо кармап атасың, ушуң кара, кичине ашказанга да күч керек да кичине. Мына шашкан жокмун, орозодо сабыр болбойсузбу кичине. Ой, шашылып, бактым, шашылыктар жакшы да, ошого шашып койгон турбаймынбы. Осы деп эле койдум да, заказ берсе келет азыр. Мен мына доставка кылып атышып турган. Орозодо доставка кылып иштеп атышат, барып жесеңер болот. Жем, кичине мындай сабырдуураак бол да, кийин ушуң кара, болуп кетти. Мен осы дегендей болдум эле. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور. Ошо, братан, тиги Жапон Моторстон жакшы товарлар келет экен Япониядан. Э, дроссельный заслонго заказ кылса болот бул экен. Смело болот могу, кудай бергенде эле жакшы. Мен жалаң форсункалар забивать этип калып турат го, ошону тазалап койсом бир аз. Форсункабы? Мен да форсунканы Элестетсең, анан тиги ошол форсункалардын тиги немец бар экен ал жерде, ошо 14 чапайт экен. Кола. Ошо заказ кылып. Азим, эмне кеттиң сен? Ооба, доска, кеттим мен, кошпойт экенсиңер го сөзүңөрдү, түшүнбөйт экенмин. Эй, биз таштап кой, биз эмне менен кетмек элек? Таза кызыксың го, машина жок да бизде. Э, силер жана ланжерон, ланжерон деп атпайсыңарбы, ошоңор менен жетип аласыз, жигиттер, мен кеттим, э. Бензин да жок. Привет. Привет, как дела? Хорошо. Чем это тут пахнет? Ты когда последний раз на мойке был? Бирдеме жыттан оталам. Пойдем на улицу постоим. Привет. Привет. О, уже лучше стало, но все равно чем-то пахнет. Дагы эле жыттан Да, оталам. помой, пожалуйста, машину. Пойдем на улицу. Мама? Привет. Привет. Вау, так классно пахнет, слушай. Это другое дело, поехали. Ой, сен деген аракет кылдык. Ошо доске анан подъемникке машинаны көтөрсөк, эки машинаны бүт туруп коюп, асты фит, арты маддоа деп койду. Э, ал эчтеке эмес. Короче, баягы кетип барат, Дониге жолугуп калып атпаймынбы? Дониге жолугуп калып эле. Баса доске. Эме Жана Айтор, доско, угуп атам. Короче, Дониге жолугуп калып атпаймынбы, доске? А, Дониге жолугуп калып, экөө ЦУМга барып элечи. Э, айтор, доско, угуп атам. Угуп атам, угуп атам. Болт алсаң желательно. Сен Эй! Э, мен кимге айтып атам, э, жантанды? Эмне мен бакка айтып атам, же эмне могу Синага айтып атам, мен силерге айтып атам. Короче, жолугуп калам Доняга, барабыз ЦУМга. Подвалга түшүп атпайбы. Алло, доске, айтып. Здравствуйте. Здравствуйте. А хлеб почем? По 20 рублей. Можно, пожалуйста, два? У вас 50 рублей, да? Да. Так, 20 плюс 20, 40, 10 рублей. Спасибо. Эй, Шумкар, сен бүт Москвада кыргыздар баарын уят кылып атпайсыңбы? Эми 50 рубль берди, 20дан 40, 10 рубль сдача бересиң, ошондо ушун калькулятор менен эсептейсиң. Уят да. Санааны үйрөнбөйсүң, кол тойгон эле болосуң. Бас жүр. Каяка барабыз? Да, Москвада кыргыздар үчүн атайын Академия Роста деген жер бар экен, санаганды үйрөтөт экен кичинекей балдарга. Эй, Москвада көтөрүлүш бат эле да, санаганды үйрөнсөң, миллионерликке жол, байлыкка жол, рубльдан башталат майда чүйдө бас кет. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Академия Роста? Ооба. А бул балага деген санаганды үйрөтүп коюш керек болот. Бул бизге магазинге киши келсе, калькулятор менен санап уят болуп атпайбы мени. Чоң эле болобу, санаганды үйрөтүп койгулачы, пожалуйста. Макул, келиңиз, өтүңүз. Үйрөн. Вычитать и умножать, малышей не обижать, учат в школе, учат в школе. А, Шукар, үйрөндүңбү бирдекени? Эсептечи. 88 плюс 98 плюс 24 минус 18. Канча болот? 192. О, Шукар, мына үйрөнөт деген ушул турбайбы? Ай, молодец, молодец. Тетиги эмне? Эмне тетиги? Эстек. Ай, Шумкар, оңолбой калдың го. Бир күчүк баламды алып келейинчи бул жака.